Я никогда не являлся ни членом никакой партии и до сих пор не являюсь. Мы когда-нибудь с вами встречались? Нет, не встречались. Это первый раз, да? Это первый раз я вижу. Это үйленіп алып, жақшылап тұрып қоя қалған. Атамбаевтың кабинетін оқшау штаба. Бір шетінен оқшау кеткен, бірақ Модин көргізіп отқан кабинет, ал өзі кабинет. Прокурорлар ошо тергөөчү чакырган көйлөр, булар алардын көйлөрү болгон эле биздин көйлөр болгон деп атат да. Бул Садыр Жапаровдун документ тапшырышына бийлик органдары атайлап чолтоо кылып, үскүнтүккө чуратуунун аракетинде жүрүшөт. Биз бүгүнкү күндө ата журттагы, өнүгүүдөгү ушул бир партиянын үстөмдүгүнө каршы анын үстүнө экинчиден мыйзамсыз иш жазып аткан үчүн барбай жатабыз. Ал жагынан ушу режиссерлор, сценаристтер бир аз катачылык кетирип койгон да, жок дегенде такта болсо болмок. Президент, эгерде президент болсо, ушул сөзсүз партиянын чыгышы керек. Бул как элдин атасы болуш керек. Баардык эле күбөлөр, орустар айтмакчы, около вокруг деп алып эле уккам, анан кийин кесиптен окугам деп атпайбы. Бир саат билимге берсең, түнү менен намаз окуганда, түнү менен Куран окугандан артыгыраак. Маевский биринчиден абийирсиз бизнесмен, экинчиден абдан бузулган адам. Ошону тактап коёюн. Теңир деген сөз Алланын бир аты. Тең деген эртең президент менен бомушту тең деп коем деген сөздү түшүндүрөт. Алмазбек Атамбаев бул айткан сөзүндө жан бар. Себеби омал төкмөл дүйнө кече эле тең жүргөн адамдардын бирөөнү ылдый, бирөөнү өйдө кылып койгонун тажрыйбада көрүп жатпайбызбы? Бирок эртең эле теңеп коерун эстен чыгарбашыбыз керек экен. Эфирде апта көрсөтүүсү студияда болот Абдыжапаров. Саламатсыздарбы? Өмүрбек Текебаевка козголгон кылмышчынын келечеги жок экендигине кыргыз элинин көзү жетти окшойт. Бул жумада болгон сот процессинде айыптоочу тараптын бир нече күбөсү келбей койду. Өмүрбек Абдрахмановдун байбичеси чет өлкөгө чыгып кеткенин айтса, маркум талант Маматкеримовдун жубайы ооруп жатканын шылтоолоду. Сотко келбей койгон күбөнүн тергөө учурундагы көрсөтмөсүн пайдаланып, Өмүрбек Текебаевди кайрадан каралоо башталды. Ал учурда оппозиция лидеринин жактоочулары аялы менен күйөөсү сүйлөшкөн сөз сотко негиз болуп бере албайт дешүүдө. Ошондуктан талант Маматкеримовдун жубайынан көрсөтмө алууга болбойт. Анын үстүнө маркум талант Маматкеримов кылмыш ишинде ортомчу катары айыпкерлердин тизмесинде турат дешет жактоочулар. Ал эми сотко келген күбөлөрдүн айткандары бири-бирине карама каршы келип, кылмыш ишинин ашмалтайын чыгарып салышты окшойт. Мегакомдун башкы директору Азат Базаркулов мурда Өмүрбек Текебаевди көргөн болсом оңмой калайын деп куранды кармап карганганы бар. Эми сотко келип 2010-жылы Өмүрбек Текебаев менен Обама деген кичинекей кафеде жолукканбыз дейт. Ошондо Чотонов, башкы прокурор Байболовтор бар болчу дейт. Мени болсо Мегаком тууралуу кеңеш сурайын деп чакырышыптыр деди. Эртеси келип көрсөтмө берген Кубатбек Байболов бул Базаркулов деген жигитти беттешүүдө биринчи жолу көрдүм. Ал учурда убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү менен кафеде отургандай мамилем жок болчу. Ошондой эле башкы прокурор башы менен Базаркуловтон кеңеш сурамак эмесмин деди. Базаркулов ошол жолугушууда Модинди Мегакомго директор кылуу маселеси көтөрүлгөн дейт. Бирок бул тууралуу убактылуу өкмөттүн декрети болгонбу? Директорду шайлоонун жобосу кандай эле деген суроолорго жооп бере албай койду. Үчүнчү күнү сотко көрсөтмө берген мурдагы депутат Жомарт Сапарбаев 2010-жылдын апрель-май айларында Өмүрбек Текебаевдин жанынан чыкпай жүргөм. Маевский, Модин деген адамдарды көргөн дагы эмесмин деди. Ал эми Алексей Модин тергөө учурунда көргөзгөн кабинет Алмазбек Атамбаевка тийиштүү экендигин экс-депутат дагы бир жолу тастыктады. Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотоновдун бул жумадагы сот процесси талаш тартыш менен башталды. Мурдагы Курманбек Бакиевдин бийлигине кызмат кылып, митингге чыккандарды уруп согуп камакка алдырган Жети Өгүз районунун мурдагы прокурору Медербек Абдышевдин ордуна башкы прокуратура Жахангир Ботобаев деген жаңы прокурор жибериптир. Сот башталганда эле Жахангир Ботобаев ар түрдүү чагымчыл суроолорду берип, жактоочулар менен Өмүрбек Текебаевдин оозун жапканга аракет кылып баштады. Атайын даярдалган прокурорго окшош адам сот процессинин тынч өтүүсүнө каршы аракет кылып жаткандай сезилет деген жактоочулар сотко аны алмаштыруу талабын коюшту. Начало процесса, самого первого начала процесса, данный товарищ, он провоцирует, специально провоцирует какие-то странные вопросы. Началось с меня, он, хотя я к нему уважительно обратился, вы, он сказал, ты, это неуважение, это конец этики. Здесь
судебное заседание. Это не его кабинет, в котором он может диктовать какие-то условия. Это зал судебного заседания. Текебаевдин булжумада болгон сот процессинде Мегакомдун азыркы директору Азат Базаркулов көрсөтмө берди. Эске сала кетсек, мындан мурда Азат Базаркулов Куранды кармап туруп, мурда Өмүрбек Текебаевка бир дагы жолу жолуккан эмесмин деген деп жазат 24KG агенттиги. Все СМИ пишут, что вы самый преданный человек Атамекен, ставленник Атамекен. Я бы просил, чтобы вы публично это опровергли. Я никогда не являлся ни членом никакой партии и до сих пор не являюсь. Мы когда-нибудь с вами встречались? Нет, не встречались. Это первый раз, да? Это первый раз я вижу. Да. Ал эми сот процессинде Теңирден тескери көрсөтмө берип, 2010 жылы Мегакомду сырттан башкаран адамдын жардамчысы болуп турганда, Талант Маматкеримовдун суранычы менен Өмүрбек Текебаев, Шералы Абдылдаев, Кубатбек Байболов, Дүйшөнкул Чотоновтор менен жолуккам дейт. Бирок аны тастыктап берчү эч ким жок. Талант Маматкеримовдун көзү жок. Ал эми эртеси эле сотко көрсөтмө бергени келген Кубатбек Байболов Базаркуловдун айткандарынын бардыгы карандай калп деди. Мен ошол учурда министр болгом, башкы прокурор болгом. Өмүрбек Текебаев деген убактылуу өкмөттүн бирден бир кызматкери болгон. Анан тигип алганын айтымы боюнча ошол убакта Обама деген кафе мурун Батыда башка болчу, трактордун деңгээлиндеги нерсе болчу. Анан биз ошол жака бармак керек. Жолугушууга барганда мен юрист катары Мегакомдун тегерегиндеги кырдаалды түшүндүрүп бергем. Кантип 100% улутташтырып, кантип андан ары иштеп кетерин айткам, деди Азат Базаркулов. Кубатбек Байболов башкы прокурор башы менен кантип ушул Базаркуловтан кеңеш сурамак элем деп анын дагы бир калпын чыгарды. Сиз Азат Базаркуловдун сөзүн угуп, өзүн орбасарларыңызда ошондой даттар деп мен көрсөтмө бердиңиз. Жок, мен Азат Базаркуловду очный ставкадан өмүрүмдө биринчи көрдүм деп айтып атпайм. Биринчиден. Экинчиден эми башкы прокурор ушул Азат Базаркуловдан накыл сураган бул. Мен үчүн деле анан накыл сураган тиги. Анан кийин Баткалбекович, ушул Мегакомго байланыштуу мен Чотонов же башка бирөө Атамекен партиясынан сизден жеке өтүнүч менен кайрылышты? Жок. Кайрылган жок. Жакмат башка сурооңор. Обама кафесинде болгон жолугушууда Альфа Телекомдун акционерлерин чогултуп, Модинди жетекчи кылуу маселеси көтөрүлгөн дейт. Өмүрбек Текебаев ар бир маселени документтер менен тастыктап келет. Азат Базаркуловдун болбой калган акционерлерин жыйынында Альфа Телекомго Алексей Модин жетекчи болмок деген сөзү жалган экенин убактылуу өкмөттүн декрети менен далилдеп берди. Мегаком боюнча декреттин көчүрмөсүндө акционерлердин жыйынын өткөрүү маселеси бар экен, бирок башкы директорду алмаштыруу маселеси жок болуп чыкты. Декретке кол көтөргөндөрдүн бири менмин. Өкмөттө тапшырма бергенбиз. Жаңы уставты регистрациялап, отчетту баарын карады. Министрлик чакырганга аракет кылды. Модин жөнүндө бир жерде турабыз. Бир жерде сөз жок. Мегакомдун уставына ылайык башкы директорлордун талапкерлиги 10 күн мурда көргөзүлүүгө тийиш болчу экен. Алексей Модиндин талапкерлиги көргөзүлгөн бир кагаз барбы деген суроого Азат Базаркулов жок деп жооп берди. Декрет чыгып, декретке кол көтөргөндөрдүн бири менмин. Өкмөттө тапшырма бергенбиз. Жаңы уставты регистрациялап, отчетту баарын карады. Министрлик чакырганга аракет кылды. Модин жөнүндө бир жерде турабыз. Бир жерде сөз жок. Азат Базаркулов көрсөтмөлөрүнүн бардыгында Алексей Модин менен 2010 жылдын июнь айында жолукканын айткан. Бирок Модин ал убакта Кыргызстанда болгон эмес. Акыркы сот процесстеринде бул маалымат белгилүү болгондон кийин дароо көрсөтмө өзгөртүлүп, Азат Базаркулов Модин менен июнда эмес, августта жолуккан деп калыптыр. Азыр айтып атасыз. Август айынын аягында. 2 ай. Июнь менен августтун ортосу 2 ай. Мурун бардык көрсөтмөңөрдө да июнда деп. Мен тиги внешний управляющий болгон менен бир жумадан кийин бир июндун аягында барам деп айттым. Азыр август деп айтып атасыз. Ушул жерде туруп августта Модинди чакырып резюмени алып анан кийин барып ушул Талант Маматкеров офисине жолуктуру деп айтып атасыз. Мурунку берген 4 көрсөтмөңүз туурабы же бүгүнкү бергениңиз туурабы? Бул окуялар 7 жыл мурун болгон. Наверное, здесь сейчас никто вас не вспомнит. Это от того, что было это в июне или в августе, я думаю, что сути не меняет. В принципе, я возможно, да, я вам согласен. Возможно, я где-то что-то мог спутать только из-за того, что это много времени тому назад было.
$1 млн тууралуу Азат Базаркулов башкаларда эле ушак айын кеп угуптур. Өмүрбек Абдрахманов КТРден айтты. Кийин маркум Талант Маматкеримов орус ишкерлеринен акча алынган деген. Бирок кайсы орус ишкерлер, алардын аты жөнү тууралуу так маалыматы жок экен. Ошентип Азат Базаркуловтун көрсөтмөсүндө деле эч кандай факты, далил, күбө жок. Мегаком Кыргызстандагы бирден бир кирешелүү ишкана, анын кызматынан айрылгысы келбеген жетекчиси айт деген сөздү айтары белгилүү иш. Бирок күбө Базаркулов базарда отурган 3 катындын ушагын айтып, Текебаев Алексей Модинди Мегакомго директор кылмак деген сөзүн далилде албай койду. Инструкцияны түзүп аткандар биздин Өмүрбек Текебаев менен болгон мамилебизди эске ала алган эмес. Себеп дегенде сизлер баамдап аткан иштер өтө жакын жана шериктеш адамдардын ортосунда гана жасалчу нерсе болушу мүмкүн, туура? Мен мына менин мамиле анча тыгыз болгон эмес. Уактылуу өкмөттүн мүчөлөрү менен менин мамилем чынында начар болгон. Андыктан бири менен дагы мындай кылдат деликатный иш боюнча байланышыбыз мүмкүн эмес болчу. Ошондой эле бул жумада болгон сот процессинде мүлк министрлигинин мурдагы кызматкери Илья Черный көрсөтмө берди. Ошол учурда бөлүм башчы катары убактылуу өкмөттүн декретин ишке ашыруу аракетин көргөнбүз. Бирок акционерлерди чогултуу аракетибиз ишке ашкан жок. Маевский, Модин деген адамдарды өмүрү көргөн эмесмин деди. Мындан сырткары кылмыш ишине эч кандай тиешеси жок адамдар дагы көрсөтмө берди. Абдыбеков деген жигит Талант Маматкеримов мага Мегакомго жумушка кирүүнү сунуштаган, бирок ар түрдүү себептер менен кирбей калгам деди. Ал эми өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкери Байсенов деген жаран сотко эмнеге чакырылган түшүнүксүз болуп калды. Байсенов мурдагы өзгөчө кырдаалдар министри Дүйшөнкул Чотоновту тааныйм дегенден башка эч нерсе деп айткан жок. Эко тең Маевский, Модин деген адамдар тууралуу эч нерсе угушпаптыр. Не, я про это ничего не знаю. Я про это услышал только вот последнее время из средств массовой информации. Нуртелекомдун мурдагы кызматкери Дмитрий Жуков дагы көрсөтмө берди. Ал 2009 жылы Алексей Модин менен Sky Mobile компаниясында иштеп, 2010 жылы чогуу Нуртелекомго кетишкенин айтты. Кийин Мегакомго иштейбиз деп калды, бирок ким аркылуу кирерибизди айткан эмес. Дмитрий Жуков Алексей Модинди 2010 жылдан бери көрө элек экен. Ал эми Маевский айтып жаткан $1 млн тууралуу эч кандай маалыматым жок деди. Бейшенби күнү болгон сот процессинде Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Жоомарт Сапарбаев көрсөтмө берди. Ал 2010 жылы убактылуу өкмөттүн төрайымынын орун басары Өмүрбек Текебаевдин кеңешчиси болуп иштеп турган. Апрель-май айларында өлкөдө эң кыйын абал болуп жаткан. Конституциянын жаңы редакциясын эртерээк кабыл алыш үчүн Өмүрбек Текебаев эртең менен 8:00 түнкү саат 12:00 чейин иштечү. Мен ар дайым жанында болгом, дейт экс-депутат. Хронологию сказать затрудняюсь, но 13 мая вроде бы Роза Сахарна проводила срочное собрание вроде бы. 13 мая также у нас было конституционное совещание, но и был еще, если не ошибаюсь, круглый стол. Да, круглый стол проводился международными организациями, потому что в тот период они именно помогали нам технически в проведении конституционного совещания. Ишке жол толбоо үчүн Өмүрбек Текебаев кеңешчилерине конституцияга тиешеси жок адамдарды киргизбөө буйругун берген. Ошондо мен Текебаевка келген ар бир адамдын келген максатын сурап киргизип жаткам. Леонид Маевский, Алексей Модин деген адамдарды көргөн дагы эмесмин, деп Жоомарт Сапарбаев. Учитывая, что я сидел в приемной Эмирюка Чикешича в тот период, то есть все люди, которые заходили, они заходили через меня. А почему вы так себя запомнили, почему вы так считаете, что именно они не заходили? Ну, во-первых, для протокола я должен сказать, в тот период у меня было четкое указание от Эмирюка Чикешича никого не пускать, кто не имеет отношения к нему, кто не имеет отношения к конституционному совещанию. То есть автоматически мы вырезали всех, кто был из бизнеса и кто не имел отношения к описанию Конституции. Это во-первых. Во-вторых, зрительная память хорошая. Если бы они были когда-нибудь, я бы их запомнил. Сот процессинде Алексей Модин 2010 жылы жолугушуу болгон деген иш бөлмө тууралуу дагы суроо берилди. Мен бир нерсени айта алам. Тергөө учурунда Модин көргөзгөн иш бөлмөдө Өмүрбек Текебаев отурган эмес. Бул ошол учурда Алмазбек Атамбаев отурган иш бөлмөгө көбүрөөк окшоп турат, деди ал. Кимдин кабинети деп айта албайм, бирок мен бир нерсе айта алам, ал биздин кабинет эмес болчу. Мен жана Өмүрбек Текебаев отурган кабинет эмес. Мен аны так айта алам да. Эми биз башка кабинеттерге кирип жүрдүк. Ошо Атамбаевдин кабинетине окшош деп. Ооба. Бир четинен окшош кетет экен, бирок Модин көргөзүп аткан кабинет ал биздин кабинетибиз болчу да. Ал жагынан ошо режиссерлор, сценаристтер бир аз катачылык кетирип койгон да, жок дегенде тактап алса болмок экен. Анткени мен түшүнгөндөн Модин азыркы отурган вице-премьердин кабинетин көргөзүп атат да. А биз болсо жөнөкөй депутаттын кабинетинде отурабыз.
Ошондой эле Жомарт Сапарбаев мурдагы кесиптеши Өмүрбек Абдрахмановго кыскача мүнөздөмө берип кетти. Ата мекен партиясынын арты менен депутат болуп келгенде назы убакыт өтпөй эле фракция мүчөлөрүнүн бардыгы менен урушуп чыкты. Кийин көпчүлүк депутаттардын сунушу менен фракциядан чыгарылган. Ошондон бери Өмүрбек Текебаевди жамандап жүрөт, деди Жомарт Сапарбаев. Ал эми тергөө учурунда Өмүрбек Текебаевга каршы көрсөтмө берген Өмүрбек Абдрахмановдун байбичеси Бейил Айдекеева сотко келбей койду. Анын чет өлкөгө чыгып кеткени тууралуу маалыматты прокурордун суранычы менен сот окуп берди. Бейил Айдекеева жакшы адам экендигин Өмүрбек Текебаев мурдагы маектеринде айтканы бар. Тергөөчүлөр көрсөтмөнү кандай шартта кантип алганы белгисиз. Сотко келип Өмүрбек Текебаевга жала жапканга Бейил Айдекеевнин абийири жол бербей койду көрүнөт. Айдакеевадан башка дагы бир нече күбө сотко келүүдөн баш тартышууда. Алардын бири 2010-жылы Мүлк Министрлигинин стат катчысы болуп иштеген Сүйөркул Бакиров. Балким анын дагы абийири жалган айтууга жол бербей жаткандыр. Судья Айбек Эрнис уулунун айтымында Бакировго ар түрдүү кысымдар болуп жаткан экен. Ошондой эле тергөө учурунда көрсөтмө берген Самсон Кина менен Кутуков деген жарандар Орусияда болгондуктан сот процессине келе алышпайт экен. Маевскийди Лондондон алып келгендер Кутуковту Орусиядан алып келишсин. Болбосо Алмазбек Атамбаевдин 10 күбө бар деп айтканы жалган болуп калат, деди Дүйшөнкул Чотонов. Эгер Кутуков менен Самсон Кинаны Орусиядан алып келе албасаңар жок дегенде, бул жакта жүргөн Сүйөркул Бакировду алып келиш керек деген талапты жактоочулар коюшту. Бирок ага карабастан сот күбөлөрдүн арызын негиз кылып Кутуков, Самсон Кина, Бакировдун тергөө учурунда берген көрсөтмөлөрүн окуп берип койду. Бекович жакшы айтты. Мен да ошого толук кошулат элем. Калптын иши калп деген болот да. Баягы калп канчалык даярдабасын, ал калп бир жерден мүдүрлөт же бир жерден чыгат, анан жана күбөлөрдүн келбей калып атканы, ошондой ар кандай жанагы кайчылаш суроолорду берген убакта калп киши өзүн жоготуп чындыкты айтып алат. Ошондуктан ошол жерде дагы ошол чындыкты айтып өзүмдүн мурунку сөздөрүн калпка чыгарып койбош үчүн качып кетип атат. Аны ал баягы сокурга деле көрүнүп турат дегендей эле кеп да. Маркум талант Мамат Керимовдун жубайынан күбө катары көрсөтмө алууга Өмүрбек Текебаевдин жактоочулары каршы чыкты. Тергөөдө Мамат Керимов, Маевский, Модин, Чотонов, Текебаевдарга ортомчу катары көргөзүлүп, иште негизги фигура болуп жатат. Ошондуктан анын жесиринен көрсөтмө ала албайбыз. Себеби кылмыш жана жаза кодекси жакын туугандардын күбө катары чыгуусуна тыюу салат, деди жактоочу Чынара Жакупбекова. Сот ага карабастан Мамат Керимовдун жубайынын тергөө учурундагы көрсөтмөсүн окуп берди эле, бийликчил массалык маалымат каражаттары дароо илинчек таап, Өмүрбек Текебаев Мамат Керимов менен Москвага учуп тур деген маалымат таратып, коомчулуктун башын чаташтырып башташты. Эскерте кетсек, Леонид Маевский ТВ маегинде Өмүрбек Текебаев 2010-жылдын июль айында Москвага келип, мага жолуккан деп айткан. Мы ехали с аэропорта Шереметьево. Было достаточно, ну как было лето, была пробка, и добраться до центра города было достаточно проблематично, и дорога нас заняла там более часа. Жактоочулар Өмүрбек Текебаев 2010-жылдын июль айында Норвегиянын Осло шаарында жүргөнүн документтер жана паспорттогу мөөрлөр менен тастыктап беришкен. Өмүрбек Текебаев 2010-жылы Москва шаарына барган, бирок Маевский айткан июль айында эмес, сентябрь айында барган. Бул тууралуу жактоочулар башынан бери эле айтып келишет. Ошол иш сапарында Справедливая Россия, парламенттик фракциясынын жетекчиси Николай Левичев менен жолугушуу болгону азыркыга чейин партиянын сайтында илинип турат. Эми айрым маалымат каражаттары ошол сентябрь айындагы учкандыгы тууралуу маалыматты жарыялап, аны Маевскийдин айткандарына алып барып жабыштырууга аракет кылышууда. Болот Абдыжапаров, Ринат Элиманов, сентябрь. Өмүрбек Текебаевдин сот процессине абройлуу инсандар, белгилүү саясатчылар, коомдук ишмерлер келип катышып, процесс жана козголгон кылмыш иши тууралуу өзлөрүнүн пикирлерин билдиришүүдө. Эми калп деген дайыма калпсыз болот да. Бир жеринен болсо бир жерден чыгып калат. Анан бул баланы билбейм эми. Мындан ары кайсы бети менен ал эми кысымга алынып сурак берип атат деп ойлойсузбу? Бирөөлөр кысып, албетте бирөөлөр айтып атат да. Болбосо эми кызматта турган бала экен, таң калыштуусу башка. Ушул арызданган кызмат үчүн ушундай жалганга барып атканы. Маевский биринчиден абийирсиз бизнесмен, экинчиден абдан бузулган адам. Ошону тактап коёюн. Маевский менен Моди канчалык Текебаевди күнөөлөш үчүн айрым органдарга жардам көргөзүп жаткан болсо дагы Маевскийди сөзсүз укук түрүндө кылмышка тартыш керек. Себеби эгерде Маевский кылмышка тартылбай турган болсо, анда жалаң эле Кыргызстандын ичинде эмес, башка чет мамлекеттердин ичинде дагы кыргыз мамлекети жөнүндө өтө төмөнкү ойлор пайда болот. Ал ойлор кандай? Кыргызстанда бизнес жүргүзүш үчүн сумкаңа толтура акча салып барсаң,
kalaganşı da oynayın, satı olasın. Kırgızstan degen elge anşanışa tıyım berem de söz verip koysun. Anda oşol günü ölü deyip jatkan kişilerdi oğa öter oşol günü ölü deyip jatkan kişilerin tegeregini bir туура эмес пикир түзүүгө мүмкүнчүлүк болот деген ой калып барып жатат. Коомчулук баары эле бүгүнкү күнү ушул кулак туруп эмне болот экен, процесс кандай болот экен деп жалпы жолуна мына эл ичинде жүрүп атабыз. Эл ичинде өмүрбек Чиркешевичке болгон ишеним ого бетер өскөндүгү байкалып турат. Бул мындай бир саясий боек менен козголгон кылмыш иш катары ушул баамыбызда ошондой таристе баарыбыз эле ички сезимибизде ишенбей турганбыз. Бирок мына кечээки күнгө чоң чоң баягы Модин сыяктуу жана дагы берки Маевскийлердин ушул показанияларынан билдирүүлөрүнөн баягы келип алардын сөзүнөн кийин огобош бетер элде ар кандай суроолор жаралып атат да. Мындай алганда эми бул Өмүрбек Чиркеш жөнөкөй киши эмес. Мамлекеттеги эң чоң ошол мына Кыргызстандын эгемендүүлүк алгандан берки 26-27 жылдык тарыхында өзүнүн бул кишинин ушул тарых менен катар орду бар. Эми чынын айтсам, иш жөнүндө айтпайын, бир гана нерсе өкүнүчтүү, ушул 20 жыл күрөш менен өтүп, бирок өзүбүздүн эле катачылыктардан майнап чыгарбай, улам-улам кайра эле ошол катачылыктарды кылып атканыбыз өкүндүрөт да. Саясий конкуренттерди жок кылуу амалы, саясий заказ. Эми бул көрүнө эле турат саясий заказ экен. Анткени эмнеге 7 жылдан кийин Маевский пайда болду? Мисалы алсак, эмнеге 2013 пайда болду? Менин мисалга алсак, ошондо акчамды алып койсом, мен эртеси эле кайрылмак, туурабы? Эмнеге ушунча күтүштү? Анан ошол көргөзүп аткан кысым, мисалы алсак, көрүнүп турат да. Менин жеке оюмда бул эми саясий нукта кетип атат. Эми муну баягы бүт эле кичине мыйзамды чалап окуганда эле киши түшүнүп атат мунун саясий заказ экенин. Күбөлөрдүн айткандарын эми бул судо производстводо баягы далил деген нерсе болот. Бирок мына азыркы биз массалык маалымат каражаттарын угуп атырык, сентябрь силердин каналдан берип атат. Баардык эле күбөлөр орустар айтмакчы около округ деп алып эле уккам, анан кийин гезиттен окугам деп атпайбы. Бул деле ошол иштин кандай өңүттө жүрүп атканынын бир далили деп эсептейм. Шайлоо болгон сайын кыргыз эли шанга бөлөнөт эмеспи? Айрыкча президенттик шайлоодо. Учурда президент болом дегендердин саны 20 таяды. Арасында ар түрдүү адамдар бар. Кээ бирөөлөрдүн билдирүүсү күлкүнү келтирсе, кээ бирөөнүн айткандарын угуп төбө чачың тик турат. Айрымдар элге көңүлдүү болуш үчүн эле шайлоого катышып алгандай сезилет. Турсунбек акын байбичеси урушканына карабай бала бакырасы менен жашап жаткан үйдү күрөөгө коюп шайлоого аттанганын айтса, Рита Карасартова банкка эсеп ачып, элден түшкөн акчанын суммасы күндөн күнгө көбөйүп жатканын билдирүүдө. Ал эми Арыстанбек Алай президент болуштун мага кереги жок, кыргыз элине көбүрөөк керек болуп жатат деди. Өткөн аптада курултай өткөрүп президенттик аттанган Өмүрбек Бабановду каралоо кампаниясы күчөдү. Анын жарандыгынан баштап мурда кийин гезит беттерине чыга калган маалыматтардын баардыгы жаңыланып кайра элге тартуулана баштады. Баарынан дагы парламенттик шайлоодо өнөктөш болуп чыккан Атажурт партиясы Өмүрбек Бабановду президенттикке көргөзгөн эмеспиз деп чыкканы кызык болуп жатат. Ушундай эле абал КСДП партиясында да болуп жаткандай. Алмазбек Атамбаев социал-демократтар Сооронбай Жээнбековдун талапкерлигин колдойт деп айтканына карабай, Чыныбай Турсунбеков шайлоого катышаарын билдирди. Дароо эле АКПресс агенттиги спикерди ТМЗ'ын каралоого өткөнү бийликчил партиянын ич ара келишпестиктеринен кабар берип жатат. Социал-демократтардын дагы бир активдүү мүчөсү Сагынбек Абдрахманов дагы талапкерлигин коюп, партиянын түптөчүлөрүнөн өзүнчө топ түзүп жатыптыр. Съезд болгон күнү каршылык көргөзүшөт экен деген маалымат дагы бар. Партиянын съезди дагы кайра-кайра артка жылып жатканы ушундан деп жазды юрист Канатбек Азиз. Ал эми оппозиция лидери Өмүрбек Текебаевдин тарапташтары колдоочулардын колун топтоп, Бош райком тарабынан коюлган талаптардын баардыгын аткарышууда.
Күзүндө боло турган шайлоо чоң тарыхый мааниге ээ. Анткени бул шайлоодо мамлекеттик эң чоң кызмат байгеге салынууда. Борбордук шайлоо комиссиясы талапкерликке арыз бергендердин саны 17ге жеткендигин билдирди. Бул сапар Кыргызстанда партия көптүгүнө карабай, талапкерлер өзүн өзү көрсөтүп жатышат. Ошондой эле бир партиядан 2 же болбосо 3 талапкер катышары да кан кууланып турат. Мисалы КСДП партиясы буга чейин премьер-министр Сооронбай Жээнбековдун кандидаттыгын расмий көрсөттү. Түшкөн болсо, ошол эле кезде партиянын жетекчилигинде туруп, жогорку кеңешке бир канча жолу депутат болуп, фракция лидери жана коалициялык көпчүлүктү башкарып, андан спикерликке жеткен Чыныбай Турсунбеков президенттикке аттанарын айтып, бирок партиядан эмес, өзүн өзү көрсөтө тургандыгын билдирди. Президент дагы бул боюнча өзүнүн позициясын айтты. Биз да президенттик бул темада бир канча жолу сүйлөштү. Ал киши элге, силерге, журналисттерге жарыялаган, элге жарыялаган маалыматтардын баары туура. Мен дагы ошол негизде өзүмдүн ишимди жүргүзүп атам. Андай мүмкүнчүлүктү мага эч ким чектеген жок. Мен дагы андай мүмкүнчүлүктү четке какканым жок. Ниетиңиз бар? Ниет бар. Төраганын бул кадамы саясат айдыңында кызуу талкуу жаратты. Бул тууралуу саясат талдоочулар түрдүү жоромолдорду айтышып, Орто Азиядагы белгилүү серепчи Аркадий Дубнов да бул темага кеңири көңүл бурган. Эч бир лидер эл алдында президенттик шайлоонун жүрүшү талкууландыгы айткан жок. Болгону Россияга болгон сапар учурунда президент Атамбаев өзүнүн мураскери Жээнбеков экени айтканы белгилүү. Бирок президенттикке талапкер тууралуу акыркы чечимди Атамбаев башкарган КСДП партиясынын съезди чечет. Мына ушул жерден эң кызыгы башталат. Атамбаев менен Путиндин жолугушуусунан соң дароо КСДПнын саясий кеңеши съезди 15 июлга жылдырып, спикер Чыныбай Турсунбековду КСДПнын лидеринин орун басарлыгынан бошотту. Эмне үчүн съезд Москвадагы жолугушуудан соң жылып калды? Мүмкүн Атамбаев өзү көрсөткөн талапкер Москвадан колдоо таппаганын билдиби? Анткени менен мамлекет башчы статусу бар КСДПнын лидери өзүнүн тандоосун жасаган. Ошондой эле Аркадий Дубнов социал-демократтардан бир канча талапкерлердин чыгышы өлкө башчысынын беделине терс таасирин тийгизе тургандыгын билдирген. Кыргызстандагы саясат талдоочулар деле КСДПнын ортосун карамышы каралап, жакында болот деген съезддин улам жылдырылышы карама каршылыкты кан куулап турат дешет. Бул эмнени жаратат? Азыркы күндө СДПК'дан 2-3 талапкер чыгат. Бирөөсү партиядан, калгандары баягы орусча айтканда өзүн көрсөтүү формасы менен чыгышат. Алардын арасында мына өзүңөр байкадыңар Сагынбек Абдрахманов чыкты. Активист, СДПК'нын активисти. Андан тышкары съезд өткөндөн кийин эле Чыныбай Турсунбеков чыгып калат. Андан тышкары Иса Умуркулов да коюп калышы мүмкүн. Азыркы учурда менин маалыматым боюнча бир 13-15 күндөрү июлда Туйгунал Абдраимов да коет. Ал дагы билесиңер СДПКны мындай почетный мүчөсү болуп эсептелет да. Азыркы күндө президенттик партияда чоң бир проблема жаралат. Ал аралыкта Чыныбай Турсунбековду каралаган кара пиарлар айрым бийликчил деген басылмалардан байма-бай орун ала баштады. Ошол эле Акпресс маалымат сайтында Чыныбай Турсунбековдун артында ким турат деген макала жарыяланып, анда Чыныбай Турсунбековдун Түркиянын колдоосунда тургандыгы айтылып, аны өзүнүн партиялаштарынын колдоосуна татыбай тургандыгы жазылган. Кара пиар мисалы үчүн спикерге башталды. Өзүңөр байкасаңар ошол агенттикте, Акпресс агенттигинде, маалымат агенттигинде уже башталды. Мисалы үчүн спикер орустар эмес, Турция колдоп келген, бая башалама болгондо спикер биринчи учуп барган. Бул эмненин кандай ой жаратат? Бая орусча айтканда между собой деп коет да, ичинен эле бир чоң проблема чыгып атат. Андан тышкары кандай белгилери бар десеңер, мисалы үчүн өзүңөр билесиңер, Фарид Ниязов шайлоонун датасы коюлганда эле биз 19 июнда съезди өткөрөбүз деген. Байкадыңарбы? Анан 15 июлга чыгып кетти. Азыркы учурга чейин бул маселе чечилди элек. Президент Алмазбек Атамбаев деле Чыныбай Турсунбековго караганда Сооронбай Жээнбековго көбүрөөк ишенерин билдирип, ошондой эле Сооронбай Жээнбековду мамлекеттик кызматкер катары тажрыйбалуу адис катары баалаган. Өлкө башчысынын бул сөзү коомчулукта үгүт иштерин жүргүзүп жатат деген сын пикирлерге туушукту. Ну и вот по поводу сейчас очень много вопросов, да, в связи с тем, что действующий президент, он как бы очень хвалебно там отозвался о действующем премьере, как будущем кандидате, и что вот он как раз-таки его речь подпадает вот под это
когда мы говорим о определении, что такое агитация, да, то есть он говорит о последствиях избрания, там, неизбрания, он как бы призывает за него отдать голос, это получается как бы на самом деле агитация. Баш мыйзамдагы көрсөтүлгөн нормага ылайык, президент болгон адам өзүнүн партиялык ишмердүүлүгүн токтотуп, ал тургай бир партияга жан тартпай тургандыгы белгиленген. Бирок иш жүзүндө андай болбой жаткандыгын карсы саясатчы Феликс Кулов журналисттерге берген пресс-конференцияда белгиледи. Ал сот реформасы талкаланып, ар бир келген ачо элге берген убадасын аткарбай жатат. Мындан улам Арнамыз партиясы мураскер даярдай тургандыгын кыйытты. Ну, биздин партиянын сунуштары үч бөлүмгө мүнөсөбөт. Там биринчи бөлүм бул судебно-правовая реформа. Эми үчүн бул биринчи ушунда биз коюп атабыз биринчи кезекте. Судебная реформа болсо, анда сөзсүз биздин иш орномо. Биз айтып атабыз, президент, эгер де президент болсо, ушул сөзсүз партиянын чыгышы керек. Бул как элдин атасы болуш керек. Ошондуктан биз айтып атабыз, бул тиешеси сөзү партияга болуш керек президент. Вот кыска ушундай биздин бар. Азыр биз ушул сунуштарды талапкерлерге көрсөтөбүз. Ким колдосо биздин партия ушул талапкерди колдойт. Ошондой эле жарандык коомдун өкүлдөрү президенттикке сунуштай турган жаңы элитаны таппай убара тартышууда. Алар мамлекеттик бийлик бир партиянын колуна өтүп, жогорку кызматка жалаң байлар келип, кадр саясаты адамдын билим жөндөмүнө эмес, чөнтөгүнө жараша жүрүп жаткандыгын айтышууда. Мындан улам Бишкекте коомдук ишмерлер, саясатчылар топтолуп, элдик талапкер сунуштайлы деп жатышат. Атай элдик демилге көтөрүп атабыз, амбициябызды бардыгыбыз жашырайлы. Ар бир экинчи кыргыз эле бүгүнкү күндө президент болом дей бербестен, чыныгыны өзүбүздүн ич өзгөрүүнү өзүбүздөн баштайлы. Өзүбүздү бардыгыбыз мындай карап таразага салып көрөлү. Ошо таразадан биз өтөбүзбү, өтпөйбүзбү деп. Анан ошондо барсак моралдык укугубуз болот. Айрымдар талапкер таппай кыйналып жатса, айрымдар президенттикке аттанам дегендерге борбордук шайлоо комиссиясы бирдей мамиле жасабай жаткандыгын айтып аразданышууда. Анткени бийликчил партия көрсөткөн талапкер Сооронбай Жээнбеков премьер-министрлик кызматты ээлеп турган болсо, айрым талапкерлер камакта жатышат. Бул Садыр Жапаровдун документ тапшырышына бийлик органдары атайлап жолтоо кылып үзгүлтүк көчүрүп аткан аракетинде жүрүшөт. Себеби өткөндө Садыр Жапаровдун документтерин тапшыруу үчүн анын ишенимдүү адамы Мамбетколов Мурат борбордук шайлоо комиссиясына барса, ал жерде барып Садыр Жапаровдун колун күбөлөндүргөн начальник түрмөнүн начальнигинин печати жана колун койдуруп кел деп жиберген. Ал жерге барсак биз бул маселени чече албайбыз деп прокуратура менен байланышып көрүп, прокуратураны эч ким таппастан бизди сотко жиберди. Сот спецпрокуратурага жиберди. Спецпрокуратура борбордук шайлоо комиссиясына жиберди. Борбордук шайлоо комиссиясы кайрадан СИЗОго жиберди. Ушинтип 4 күндөн бери Садыр Жапаровго болгон жолтоо улан күчөтүлгөн тартипте уланылып атат. Республикада Журт фракциясынын депутаттары президенттикке аттанам дегендердин санын азайтуу үчүн талапкерлердин күрөөсүн 1 миллион долларга көтөрүп, парламент аны колдогон болчу. А бирок бул шайлоодо деле талапкерлер арбын эле болчудай. Президенттикке аттанам деген Турсунбек Акын шайлоо күрөөсүн үйүмдү күрөөгө коюп, банктан насыя алып төлөйм деп жатса, жарандык коомдун өкүлү Рита Карасартова менен Куудул Жамбыл Камчиев да президенттикке аттана тургандыгын айтып, шайлоо күрөөсүн элден чогулталы деп жатышыптыр. Ал эми Жогорку Кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты Жылдыскан Жолдошева шайлоого аттанган талапкерлердин шайлоо фондусун көтөрүү менен бийлик добуштарды сатып алууну мыйзамдаштырып алган деп сынга алды. СДПК 9% региональный республиканский порог боюнча, региональный порог боюнча соодалашты деп ойлоп калдым да. А тиги лидер фракция ал избирательный фонд президенттикти чексиз кылып өткөрүп алды. Эми биз да депутат болдук, ал жерде соодалашуу көп болот дагы. Мына ушул чексиз шайлоодо президенттик тиги талапкердин фондунун чексиздиги бул деген сөз куплю-продажага алып келди. Шайлоону анын подкупту
жумушту сатып алууну легализовать этип коюшту. Президент Алмазбек Атамбаев күздө өтүүчү шайлоону таза жана адилет өткөрүүнү убада кылып жатат. А бирок айрым эксперттер ажонун сөзүнө ишенүү кыйын экендигин билдиришип, шайлоонун таза өтүшүнөн шектенип турушат. Өзүбүздүн эгемендүүлүктү алгандан бери шайлоолордо президенттин шайлоосу болобу, жогорку кеңештик болобу, жергиликтүү кеңештерге шайлоолор болобу сөзсүз түрдө административдик ресурс иштейт. Биз ага көнүп калганбыз. Бул шайлоодо деле ал административдик ресурс иштебейт деп айтуу болбойт. Себеби баягы бийлик өзүнүн талапкерин өткөргөнгө аракет кылышат да. Шайлоонун шарапаты көп жылдан бери аты жыты билинбей, чеенге кирип кеткен саясатчыларды кайрадан ойготту. Көпчүлүгү күздө өтүүчү шайлоого биригип, бир күч бололу деп ооз учунда айтышканы менен иш жүзүндө биринде бириге албай жатышат. Мындан улам шайлоого аттанам дегендердин саны дагы өсчүдөй. Зарылбек Шермаматов, сентябрь. Салгылашка бардык курал пайдалуу дегендей, президенттик шайлоодо жеңишке жетүү үчүн ар кандай айла амалдар колдонулууда. Биринчи кезекте административдик ресурс. Ал үчүн жергиликтүү бийликтерде ишенимдүү адамдар болушу керек. КСДП партиясынын мындай планы аймактарды жана кичи шаарларды коалициялык кризиске алып келип такады. Жалал Абад шаардык кеңешине шайланып келген КСДП фракциясы бизге мэрлик кызмат керек деп жатып, мурдагы чакырылышты таратып тынышкан. Мамлекеттин казынасынан миллиондогон сом сарпталып, кайра шайлоо болгондон кийин дагы деле ушундай көрүнүш болуп жатат. Жалал Абад шаарынын депутаттары мэр шайлай албай убара. Так ушундай көрүнүш Кара Балта шаарында кайталанууда. Бул жакта дагы кайра шайлоо болуп, жаңы келген депутаттар КСДП партиясы көргөзгөн талапкерди мэр кылуудан баш тартышууда. Эгер СДПКнын айтканы айткандай болбосо, анда иштин бары токтоп турсун деген мыйзам эч жерде жок. Шаар бийлигинин милдети бюджетти бекитип, шаардыктардын социалдык, экономикалык, коммуналдык маселелерин чечүүгө аракет кылыш керек эле. Ал эми бизде болсо ушул саясат менен саясат болуп отуруп элдин көйгөйү эң акыркы орунга жылган учур. Президенттик шайлоонун алдында КСДПчылардын жергиликтүү кеңештерде шаар башчысы жана акими бизден болсун деген ниеттери жергиликтүү кеңештердин таркашына себеп болду. Жалал Абад шаарында өткөн жылдын 11 декабрында шайлоодон 5 партия утуп чыгып, бирок жергиликтүү кеңештин алгачкы жыйынында КСДП жана Кыргызстан фракциясынын депутаттары белгисиз себептерден жыйынга келбей коёт. Бирок шаардын иши алга жылсын деген ниетте Өнүгүү Прогресс, Республика Атажурт жана Атажурт фракциясынын депутаттары биримдик коалициясын түзүп, төраганын орун басарын шайлап алышат. А бирок оппозицияда калган КСДП жана Кыргызстан фракциясындагы депутаттар түзүлгөн коалицияны мыйзамсыз эсептеп, жыйынга катышпай коюшкан. Эми мен ачынын айткам, булардын баардыгы саясий оюндар деп баалаймын. Бизде маалыматтар бар, ошол күнү эки фракция биригип алып сессия болуп атканда бир жерде күтүп отурушкан. Эң негизги буларга мен оюмча бийликке коалицияга кошулбай калып, ушу бийлик бөлүшө албай калганын эле нааразы болгондой түр жаратып атат. Көп өтпөй шаардык кеңеште коалиция түзгөн депутаттардын ынтымагы бузулуп, Республика Атажурт фракциясынын депутаттары биримдик коалициясын бириндетип, коалиция курамынан чыгып кеткен. Анын башкы себеби шаар башчылыгы, мэрлик кызмат орду талашка түшкөндүгү айкын болду. Социал-демократтар түз эле ушул кызматты талап кылып туруп алышкан. Мэрликти бергиле деп суранып атыпсыздар да, мындай суроп атыпсыздар. Себеби талап коюп, ишканалар жетекчилерин ала бергиле. Но только бизге мэрликти биздин адамга бергиле. Жардамчылары дагы ушул сиздерден, СДПКдан, а? Хотя бы бирөөсүн деп атабыз. Бир орун басары менен мэрди анан бир орун басарын бизге бергил. Бирок социал демократтардын мэрлик кызматты алабыз деген ою ойрон болду. Депутаттардын арасында ызычуу облустук сотко чейин жетип, акыры жергиликтүү кеңештин тарашына себеп болду. Төрагынын шайланбай атканы, корунун болбой атканы мэрдин талашуусунан болуп атат бул жерде. Биз бул жерде башка вопрос жок, баардыгыбыз мойнубузга алайык, ошону айтып. Андан соң борбордук шайлоо комиссиясы казынага 6 миллион сомго чукул чыгаш агылып, кайрадан шайлоо өткөрүүгө аргасыз болду. Бирок экинчи шайлоодон утуп келген депутаттардын арасында деле мурдагы саясий шоу уланып, жыйын курабыз деген депутаттардын көпчүлүгү келбей койгон. Азыр биз дагы мына байланышып атабыз. Эгерде ушул мына азыркы убакыттын ичинде болбосо, анда биз кайрадан бул сессияны ачылбастан туруп эле ошол бөйнөтүн тактаганга чейин биз таркап кетүүгө мажбур болобуз. Анткени биз мүмкүнчүлүгүбүз да бар,
жолдорунда карап тапканбыз, мыйзамга жол берет. Мыйзам боюнча алгачкы жыйынды мурдагы төрага ачып берүүгө тийиш. Бирок бул ирет социал-демократтар мыйзамды тебелеп, өз билгенин кылып жатат дешет оппозиция өкүлдөрү. Жаңы шайланып келген кеңештин алгачкы уюштуруу сессиясын экиз кеңештин төрагасы чакырып берет деген норма бар да. Мындайча айтканда 7-чи чакырылыштын төрагасы чакырып күнүн белгилеп, ошондо гана сессия өткөргөндө бул мыйзамдуу болмок. Биз 19 июнь күнү бардык жалпы 31 депутат мандат алып атканда жабык эшиктер артында өзүчө сүйлөшкөнбүз. Келгиле ушу экиз төрага чакырсын, анан ынтымактуу иштейли, бир эле партиянын айтканы боло бербестен башка оппозициядагы сөзүн уга жүргүлө десек, ошондо эле булар такыр эле болбой коюшкан. Биз СДПК партиясы шайлоонун алдында кандай убада берген болсок, биз ошолорду аткарышыбыз керек, биз ошолорду жасашыбыз керек деп бир эле партиянын үстөмдүгү болуп аткан үчүн биз бүгүнкү күндө ата журттагы, өнүгүү дагы ушул бир партиянын үстөмдүгүнө каршы, анын үстүнө экинчиден мыйзамсыз иш жасап аткан үчүн барбай жатабыз. Эң оболу шайлоо алдында депутаттар эл үчүн иштеп, эл көйгөйүн чечебиз деп эчен убадаларды беришет. А бирок иш жүзүндө андай эместиги Жалал Абад шаарындагы окуялар мисал болуп турат. Анткени депутаттар ушул күнгө чейин бир пикирге келип иштей албай жатышкандыктан шаардын 2017 жылга карата бюджети бекилбей, калаа башчысыз калууда. Эгерде элдин кызыкчылыгын ойлогондо бардыгы бирдей ойдо болот эле дейм да, элге көбүрөөк жакыныраак болот эле. Мен ушундай ойлойм чындыгында. Элдин кызыкчылыгын ойлогондор аз бул жерде. Эми өкмөттүн ишин расход болот го. Бюджет кечикип атат. Жолдор жасалбай атат. Мэрди шайлап алыш керек эле. Биринчи очурут. Мындай шаардын бюджетинен караш керек деп алам. Мына эми азыр мисалы үчүн менин курсагым тойсо эле болду, башка эч нерсе кереги жок деш керек эмес. Бул элдин талабын аткарыш керек деп алам. Ушундай эле көрүнүш Кара Балта шаарында кайталанууда. Депутаттар эки жолу сессияга катышпагандыктан калаа башчысы шайланбай турат. Мындан улам элдин кызыкчылыгынан мэрлик кызматты өйдө койгондор бир пикирге келе албагандыктан жергиликтүү кеңеш кайрадан тарап кетүү коркунучунда турат. Зарылбек Шермаматов, сентябрь. Апта ичинде соттор Алмазбек Атамбаевдин пайдасына 34 миллион сом чечип беришти. Бул сумманын 10 миллионун Атамекен партиясынын юристтери, 9 миллионун Заноза сайты, 9 миллионун журналист Нарынайып, 3 миллионун укук коргоочу Чолпон Жакупова, 3 миллионун журналист Дина Маслова бериш керек. Бардыгы тең президент Алмазбек Атамбаевдин абройуна шек келтирген сөздөрдү айтышкан жана макала жазышкан. Айыпкерлер өзлөрүн коргоого болгон аракетин көрүштү. Бирок соттор бир дагы жагдайды, жактоочулар көргөзгөн документтердин бирөөнө дагы көңүл бөлбөстөн башкы прокуратура канча сом десе, аны бир тыйынга дагы азайтпай өкүм чыгарып берди. Бардыгын башынан чечилгенден кийин шоунун кереги жок деген Атамекен партиясынын юристтери сотко барбай коюшту. Баарынан дагы Нарынайып 9 миллион сомду кантип төлөйт белгисиз. Апасы экөө баш калкалап жаткан Батир дагы камакка алынган. Ал эми 3 миллион сомго жыгылган Чолпон Жакупова болсо акыйкатчы уюштурган тегерек столдо какшык сөз эле сүйлөп койгон болчумун дейт. Алмазбек Атамбаев карынап ыр жазып жиберген Көзү Азиз Темирлан Ормуковтун дагы үйү камакка алынып, өзү сурак берип жүргөн эле. Катуу нерв болуп кеткенден би жүрөгүнөн инфаркт алып, азыр ооруканада операция күтүп жатат. Айыпка жыгып, үй жайын камап, акыркыларын ооруканага түшүргөн соттор биринчи жолу мындай кош стандарттуу чечим чыгарган жери жок. Эскерте кетсек, Өмүрбек Текебаев Албек Ибраимовду ала барман деп атап жиберген үчүн 1 миллион сом айыпка жыгылган. Ошол эле сасык саясатчы, сасык партия деген сөздөр үчүн Атамекен партиясы сотко кайрылса, сот сасык деген сөздүн маанисин тапкелгиле деп койгон эле. Сот системасынын реформасынын жыйынтыгы жана соттордун кебетеси ушул. Абройду миллиондорго баалоо өнөкөтүн өлкө башчысы өзү баштап берди. Андан ары анын мурдагы жан сакчысы, кеңешчиси, журналисттер менен жарандык активисттерди сотко берип, айрым учурда жан сакчы менен кеңешчинин аброю Алмазбек Атамбаевдикинен дагы кымбат болуп кетип жатты. Кыш айларында бул көрүнүш массалык мүнөзгө ээ болду. Башкы прокуратура өлкө башчысынын аброюн коргоп, Азаттык радиосунун Заноза сайтынын журналисттерди миллиондогон сомго сотко берди. Аз өтпөй алардын катарын жактоочулар менен укук коргоочулар толуктады. Айыпкерлердин үй мүлктөрү, басма сөз каражаты банктагы эсептери камакка алынды. Буга чейин мынчалык чоң суммадагы иск тем более мамлекет башчысы тарабынан берилген эмес да. Берилген эмес. Бул биздин практикада биринчи болуп атат.
Бийликтин мындай кадамын ар ким ар кандай баалады. Айрымдар айыппулдун суммасы аябай көп болуп жатканын айтышса, кээ бирөөлөр бул жөн гана басма сөз каражаттарын тизгиндеп коюуга болгон аракет деп баалашты. Алмазбек Атамбаев азаттыкты кечиргенде калгандар деле ушинтип кутулуп кетсе керек деген ойлор айтылган. Бирок андай болгон жок. Өткөн аптада Октябрь райондук сотунда уда-уда сот процесстери болуп, дароо соттун өкүмдөрү чыкты. Жалпы айыптын суммасы 34 миллион сомго жетсе, нарын айып өз эле президент Алмазбек Атамбаевка 9 миллион сом карыз болду. Бардык Кыргызстан көрүп турду. Мыйзам адвокаттар айтып атты, кайсы мыйзамдын негизинде кайсы аргументтер менен сотто атасыңар деп алардын прокурордун аргументтерине контраргументтерди келтирсе дагы эч кандай мыйзамды мындай сыйлабай туруп эле өкүм чыгарып коюшту, чечим чыгарып. Нарнаевдин ар бир жазган макаласы үчүн 3 миллион сомдон айып салынган. Эмнеге 2 миллион же 4 миллион эмес, 3 миллион сом экенин эч ким айтып бере албай жатат. Ар ким өз абройун кымбат баалайт. Чын эле кадыр баркы ошончо сом турабы же андан азбы же көппү сот чечиш керек болчу. Бирок башкы прокуратура канча сом десе, сот ошончо сом айып пул төлөнсүн деген өкүм чыгарып койду. Кайсы болбосун жаран, мисалы үчүн 1 миллиардка берип салат, мисалы үчүн силерге. Бир болбогон бир иш боюнча арыз. Анан менин доо арызым абдан чоң, ошон үчүн мунун квартирасын камакка алгыла деген берет, анан тигилер бул чоң сумма туруп, ошон үчүн камакка алыш керек деп, бул аябай чоң жакшы эмес мисал болуп калып атат да. Доо арызды чоң кылып салат да, анан чоң болгон үчүн бирөөнүн мүлкүн камакка алып салат. Нарнаевка агасы квартира беле кылган экен. Апасы экөө жашап жаткан ошол батир азыр камакта. Нарнаев 9 миллион сом айып төлөбөсө квартира алынат. Кыргызстанда журналисттердин айлыгы орто эсеп менен 20 000 сом болсо, Нарнаев Алмазбек Атамбаевтан кутулуш үчүн 30 жылдан ашык убакыт иштеп, айлык акысын ичпей жебей төгүп туруш керек. Ошондо гана апасы экөөнүн батири өзлөрүндө калат. 43 жыл ал киши иштептир, ошончо акча тапкан жок. Жанагы эле макалалары эч жерде аякта жеке кандайдыр бир абройун асылуу, кандайдыр бир туура эмес ыплас бир сөздөр айтылган жери жок. 3 миллион сом айып Дина Масловага салынса, ал жетекчеген Занозы сайтына 9 миллион сом айып салынып, жабылуу алдында турат. Ошондой эле жактоочулар Канат Азиз менен Талайгүл Токтокуновага 5 миллиондон 10 миллион сом айып салынды. Алардын дагы үй мүлкү камакка алынган эле. Сот процессинде судья жактоочулар келтирген жагдайдын бирөөнө дагы маани берген жок. Арыздар каралбады. Бардыгы мурдатан чечилип калгандыктан сот процесси деген шоуга катышуудан баш тарттык, деди Атамекен партиясынын юристи Канат Азиз. 2-3 жолу өтүнүч киргизгенбиз. Биринчи баягы лингвистик экспертизасын өткөрүш, экинчиси башкы прокуратураны ыйгарым укуктары мындай арызды бергени, исковое заявление деп коет да, арызды бергени мүмкүнчүлүктөрү, укуктары жок эле деп бергенбиз. Бирок экөөнү тең сот четке какты. Ошол себептен биз алдын ала эле түшүнүп эле чечимди аракет кылып батырак чыгарайын деген аракетин түшүнүп протест катары сотко катышпай койдук. Ал эми укук коргоочу Чолпон Жакупова эмне себептен 3 миллион сом айыпка жыгылганын өзү түшүнгөн жок. Өкүм чыгарган соттор дагы түшүндүрүп бере албай коюшту. Акыйкатчы институту уюштурган тегерек столдо сүйлөп жатып бир какшык сөз айткам. Бирок ал жерде президенттин аты жөнү аталган эмес, деди укук коргоочу. Мени сотко берүүдө эмне үчүн аны адекваттуу эмес деп эсептегенимдин себеби кимдир бирөөнүн кадыр баркына шек келтирди деген доо арыз кайсыл бир фразалар же сүйлөмдөр менен такталышы керек. Бул жерде кептин баары анын менин бүт сүйлөгөн текстимдин үстүнөн сотко кайрылганында болуп жатат. Ал эми бир барактуу текстте мен ар кандай темада сүйлөгөм. Атамбаевка тиешеси жок сөздөр да бар. Мисалы, акыйкатчы институтунун ыйгарым укуктары, мыйзамды, процессуалдык нормаларды сактоо сыяктуу сөздөр камтылган. Ал жерде президентке жеке сөз тийген эмес, ошон үчүн дагы жалпы текстин үстүнөн сотко беришкен. Кечирип коюңуздар, какшык же такмазоло түрүндөгү сөздөр үчүн жоопко тартуу мыйзамда каралган эмес. Президент Алмазбек Атамбаев сүйлөгөн сөзүндө кыргыздын макалдарын, накыл сөздөрүн көп колдонот. Элчи менен ырчыга сот жок деген сөздү билсе керек деген ой менен Темирлан Урмуков президентке арнап ыр жазып жиберип, кылмыш жообуна тартылууда. Көзү азиз экенине карабай тергөөчүлөр ары сүйрөп, бери сүйрөп, үй мүлкүн камакка алып, акыры Темирлан Урмуков жүрөгүнөн инфаркт болуп, азыр ооруканада операция күтүп жатат. Көзү азиз адамдын мынтип кор болуп жаткандыгына Жогорку Кеңештин депутаты Дастан Бекешовдун салымы чоң. Анткени так ушул депутат азиздер жана дүлөлөр коомунда болгон келишпестиктен улам президенттин абройун коргойм деп Темирлан Урмуковдун үстүнөн арыз жазган. Ошентип соттун өкүмү менен Алмазбек Атамбаевдин пайдасына 34 миллион сом чечилди. Эгер айыпкерлер бул сумманы төлөбөсө, камакка алынган үй жайлар алынышы мүмкүн. Болот Абдыжапаров, Ринат Элиманов,
сентябр. 3 айдан кийин кыргыз эли башка президент шайлашат. Кийинки өлкө башчысы кандай болот ким билсин. Эгер көп сүйлөбөгөн адам боло турган болсо, Алмазбек Атамбаевди эстеп сагынсак керек. Алмазбек Атамбаев сүйлөп жатканда бал петирип коёрун өзү деле моюнга алган. Президенттин сүйлөгөн сөзү канчалык сынга алынбасын, социалдык түйүндөрдө талкууланбасын, соттук териштирүүлөргө, айрым учурда мамлекеттердин ортосундагы нота жөнөтүүгө себеп болуп жатса дагы, Алмазбек Атамбаев бул адатын калтырган жок. Өткөн аптада өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлерине батирдин ачкычын тапшырып жатып, паспортто кыргыз деген жазуу болбосо эч нерсе болбойт. Кыргыз деген жазуу жүрөктө болушу керек. Мисалы, Манас атанын деле паспорту болгон эмес деди. Бул жумада бүтүрүүчүлөргө алтын сертификат тапшырып жатып, Теңир деген сөз Кутайдын бир аты, тең дегени эртең президент менен бомушту теңеп коём дегенди билдирет деди Алмазбек Атамбаев. Алмазбек Атамбаев президенттикке сунушталып жаткан Сооронбай Жээнбеков жөнүндө ой пикирин Орусияда сапар менен жүргөн учурунда билдирди. Ал журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, азыркы шартта мамлекет башчылыкка мыкты талапкер деп атады. Жарандык активисттер болсо муну үгүт катары кабыл алып, БШКга кайрылган жатышат. Ал эми коалиция үгүт катары эле карап, борбордук шайлоо комиссиясына кат жолдоду. Ал катка кандай жооп беришет, азырынча белгисиз. Турак жайлардын ачкычтарын алууга төмөнкү кызматкерлер чакырылат. Асанов Алмаз Аскерович өзгөчө кырдаалдар. Өткөн аптада президент өзгөчө кырдаалдар министрлигине үй тапшырды. Жаңы конуштары менен куттуктап жатып, таза шайлоо өткөрүү анын милдети экенин айтып, адатынча саясатчылар тууралуу сөзүнө кыпча кетти. Саясатчылардын арасында тилекке каршы бузукулар аз эмес, аны да ачык айтышым керек. Бузганга аракет кылат. Улут боюнча, регион боюнча ага да алданбагыла. Кыргызстанда эмес айылды бөлөйүн дегендер бар да. Сөз учурунда паспорт тууралуу кеп кетип, кээ бирлер улуттук графасы тууралуу нааразы болуп жаткандарга жообун берди. Кече күнү эле ошо сепаратисттердин жанында Кадыржан Батыровдун жөнүндө жүргөндөр азыр кыргыз элине болушмуш болуп кыргызганда менин паспортума кыргыз деп жазбасаңар кыргыз болбой калам деп. Сен ансыз эле кыргыз эмессиң. Манас атабыздын паспорту бар эле же башкалардын. Элина Молдокматова, Бишкек шаарынын номер 29-чу мектеп гимназиясы. Алмазбек Атамбаев жалпы республикалык тестирлөөдөн жогорку упай алган бүтүрүүчүлөргө алтын сертификат тапшырды. Адаттагыдай эле аларга акыл насаат, кеп кеңешин айтып, башынан өткөн кыйынчылыктар менен үй бүлөсү тууралуу учкай кеп кылып өттү. Эрте үйлөнүп алып, жакшылап деле окубай калгам. Москвада студент болгондо айла жок. İşteş gerek oldu. Dvornik'te oldu iştegim. Kaçıgar'da oldu iştegim. Özüm de gideyi bülüden buluşumun. Mektepten de kuvatkanda suğatçı olup 7-8. Klaslardan giyin, 10. klasdan giyin işte otkam. Oşunduktan siler gelecek için cakşı bir payduval bir tüzü aldınır. Payduval olsa cakşınakay tam kurulat. Cakşınakay yol açılır. Негизги payduval азыр барды. Атамбаев элди бөлбөө жана кыргыз тилин мыкты билүү керектигин айтып, бирок балдары кыргыз тилин билбей калганын мойнуна алды. Ошентип республикалык тестирлөөдөн жогорку бал алган 55 бүтүрүүчүлөргө алтын сертификаттарды тапшырып жатып, кийими менен өзгөчө бөлүнүп турган окуучуга карап, жалпы мусулмандарга, деги эле диний адамдарга кайрылып кетти. Мына биякта Кудайга ишенген барыбыз, отурабыз, бирок арабызда өзгөчө мындай бөлүнгөндөр да бар кийими менен. Ачык айтайын да, Хамед Пайгамбарыбыз айткан: бир саат билимге берсең, түнү менен намаз окугандан, түнү менен Куран окугандан артыгыраак деп. Билесиңер, ислам жаңы башталганда абдан каты өскөн. Мына алгебра, алгоритм, бүт тараптын сөздөрү. Бирок 200-300 жылдан кийин, мына 620 жылы биринчи сура түшкөн пайгамбарга. 300 жылдын ичинде имамдар башкарып алып, талаш тартышты токтотуп койгон да. Мына талаш тартыш токтогондон баштап, билим үйрөндөн токтогондон баштап, керек болсо араб өлкөлөрүнүн өзү чөгүп калган, халифатынан ажырап, эч кандай кийимге тиешеси жок. Биз кыргызбыз.
Ошентип жаңы бийликтин келерине 3.5 ай мөнөт калды. Алдыдагы президенттик шайлоону таза өткөрү ниети ар бир кыргызстандыктын жүрөгүндө турган учуру. Таза шайлоо боюнча президент убада берип, ал менин милдетим деди. Алдыда кандай шайлоо өтөт, аны эми убакыт гана көрсөтөт. Өнүгү Прогресс партиясынын демилгеси менен ачылган машина тракторлук станциялар өз жыйынтыгын берип баштады. Чүй облусунун Москва районунда гана быйылкы жылы 700 гектар жер көбүрөөк айдалган. Бул түшүмдүүлүк мурдагыдан алда канча көп болот дегенди билдирет. МТС-нин ишмердүүлүгү жана баба дыйкандардын түшүмү тууралуу кесиптешинин кийинки материалы. Ушул жылдын март айларында Чүй облусунун Москва районунда Өнүгү Прогресс фракциясынын депутаттары дыйкандардын өтүнүчү менен МТС ачып берген болчу. Бул Өнүгү Прогресс партиясынын 58-чи машина трактордук станциясы болуп ачылган. Аталган МТС Москва районундагы 12 айыл өкмөткө кызмат көрсөтүп келе жатат. Анын негизги максаты элге арзан баада кызмат көрсөтүү, бош жаткан жерлерди кайра иштетүү жана эгиндерди өз убагында эгип, жыйноо болуп саналат. Буга чейин дыйкандар өз убагында жерди иштете албай уара тартып келишкен. МТС ачылгандан бери бардыгын өз убагында айдап сеп жаткандыктарын билдиришти. Өнүгү партия деп эле трактордун эмесинде жүрчү да. Аны ойлоп койчумун, бул Өнүгү партиянын трактору кайерге чейин келет болду экен, бизге келип айдап берет болду экен десем, ушул жакшы, Кудай шүгүр, жардамы тийди. Эми кандай тийди? Бир короону айдашы үчүн примерно 1000 сом төлөсөк, аларга бир 700, кичине жеңилдик бар да. Ошондо дагы 300 болсо дагы дыйкан чарбанын чөнтөгүндө калат. Биз азыр ушул Чүй облусунун Москва районундагы Кеминсуу айылында турабыз. Бул жерде ушул акыркы 3-4 жылдан бери Өнүгү Прогресс партиясынын МТС-теринин артында көптөгөн жерлер иштетилип, дыйкандар өздөрүнүн жерлерин айдаткан экен. Бул жерде көрүп тургандай эле арпа, буудайлар айдалган. Дыйкандардын айтымында жылдан жылга МТС-терин арты менен түшүмдүүлүк бул жерде көбөйүп жатыптыр. Кыргызстанды качылыктан чыгарып кетүүнүн бир жолу катары адистер айыл чарбасын көтөрүү керек экендигин айтып келишет. Ал эми айыл чарбасында жерди иштетүүдө техниканын жетишсиздиги дыйкандарга чоң көйгөй түзүп келет. Ушундан улам Өнүгү Прогресс партиясынын аракети менен ачылган МТС 4 айдын ичинде 700 жакын гектар жерлерди иштетип, дыйкандарга арзан баада кызмат көрсөтүп келе жатат. Биз март айынын 20-ларында ачылдык элек, ошондон баштап ушул Аксуу айыл өкмөтүнүн элине колубуздан келген жардамыбызды кылдык деп айта алам. Себеби бул жардам ушул дыйкандар убагында айдап сеп, Кудай буюрса түшүндүрүүн күтүп атат. Самар элине дагы кызмат кылып келдик, жардам кылып келдик деп айта алам. Май айынын 6-сында барып 22 майга чейин айдап, малалап сепкенге жардам кылып келдик. Самар эли аябай ыраазы болуп алкыштарын айтып атат. Биз азыр учурда ушул Москва районунун Аксуу айыл өкмөтүнүн Ак Турпок айылында турабыз. Бул жерге келгенибизде өзүңүздөр көрүп тургандай эле дыйкандар азыр арпа буудайды ооруп жыйнап жаткан кездер экен. Дыйкандардын айтымында МТС-тердин жардамы менен бүт иштер азыр өз учурунда жүргүзүлүп жаткан кез экен. Чүй облусунун Москва районунун дыйкандары көп жылдан бери эгилбей калган кызылчаны айдоого киришип жаткандыктарын билдиришти. Анткени 1 гектар бедеден дыйкан 18 миң сом пайда көрсө, кызылчадан 80 миң, 90 миң пайда көрүп жатышыптыр. Анын үстүнө аталган райондогу МТС башкаларга караганда баасы арзан болуп, дыйкандар бир топ каражатын үнөмдөп калууга мүмкүнчүлүк алышууда. Мына жакында бир МТС ачып, мына техникаларды алып келгени, мына сүйүнүп атабыз. Мына мен жогорку айылдан келдим. Жалаң техникага. Мына кулага шүгүр, мынан күтпөйсүн, убагында жыйнап алган аракет кылып атабыз. Жакшы булар. Ушу рахмат ушу мына ушу убагында дыйкандарды колдоп көтөрүп, мына кичине кылып аткан кишинин көзүң менен көрүп турганды эметесиңер, сөз менен эмес да дыйкандар. Азыр мына көпчүлүк эле ошо сөз менен эле уруп атат, а дыйкандар кичине кыйналып эле атабыз. Выращиваем как обычно, кукурузу, свеклу, пшеницу. Ну там разные овощные культуры. Ну еще как. Ну, в общем, то, что МТС как. Өнүгү Прогресс партиясы жогорку кеңешке келердин алдында өлкө боюнча 60 МТС ачууну убада кылышкан. Айткан сөзүнө туруп 1.5 жылдын ичинде эле 60 МТС-ти ачууга жетишти. Партия ушуну менен токтоп калбастан, эми алардын санын 120 жеткирүүнү алдыга милдет коюшту. Изат Шугуралиева, Талгат Алтынбаев, Сентябрь.
Дүйнө жүзүндөгү чоң державалардын башчылары, белгилүү лидерлер деле кадимки бизде эле адамдар. Алар деле кубанышат, кайгырышат. Жан дүйнөнүн бугун, ыр менен, бий менен чыгарышат. Россия Федерациясынын Федералдык Кеңешинин төрайымы Валентина Матвиенко Ысык Көлгө келген сапарында жаш өспүрүмдөргө кошулуп алып бийлейт деп эч ким ойлобосо керек. Спикер айымдын бийинен кийин Спутник KG агенттиги бийге түшкөн өлкө башчыларынын видеосун тизмектеп чыгышкан. Апта көрсөтүүсүн кесиптешим аба ырайы тууралуу маалымат менен жыйынтыктайт. Эфир аркылуу жолукканга чейин саламатта болуңуздар. Саламатсыздарбы? Эртең 9 июлга болжолдонгон аба ырайы менен мен Таттор Озбаева тааныштырам. 9 июлда түнкүсүн жаан-чачын күтүлбөйт, шамалдын багыты өзгөрүлүп турат, ылдамдыгы 1-6 метр секундасына жетет. Ал эми азыр эртеңки күнүн аба ырайы менен таанышып алыңыздар. Баткен облусунда түнкүсүн 23-24 градуска чейин жылуу болуп, күндүз 33-36 градуска чейин жогору болот. Ош облусунда түнкүсүн 23-25 градуска чейин жылуу, ал эми күндүз 39-41 градуска чейин көтөрүлөт. Жалал Абадда түнкүсүн 23-25 градуска чейин жылуу, ал эми күндүз 37-39 градуска чейин жогору. Нарын өрөөндө түнкүсүн 14-18 градуска чейин жылуу болсо, ал эми күндүз 28-30 градуска чейин жогору. Таласта түнкүсүн 19-24 градуска чейин жогорулса, ал эми күндүз 31-35 градуска чейин жылуу болот. Ысык Көл өйдүңүндө түнкүсүн 16-21 градуска чейин жылуу, күндүз 23-28 градуска чейин көтөрүлөт. Чүй өрөөндө түнкүсүн 23-25 градуска чейин жылуу болсо, ал эми күндүз 34-39 градуска чейин жогорулайт. Борбор калаасы Бишкекте түнкүсүн 23-25 градуска чейин абанын температурасы жогору, ал эми күндүз 39-41 градуска чейин көтөрүлөт. Сиздер 9 июлга күтүлгөн аба ырайы менен тааныштыңыздар.
Кайрадан көрүшкөнчө аман болуңуздар.